Жаңылыктардын соңунда мектеп же бала бакчанын жанында саатына 30 км ылдамдык менен жүрсө болобу? Кыргызстандагы жол коопсуздугу бейөкмөт уюму Бишкек жол кайгуул башкармалыгы менен бирге бул сунушту талкуулап, жол коопсуздугу үчүн инвестиция зарыл экендигин белгилешти. Жол кырсыгынан Кыргызстанда жылына жүздөгөн киши көз жумат, миңдеген адам жаракат алат. Айдоочу менен жөө жүрүүчүнүн маданияты жогору болсо, кырсык дагы аз болот. Ал үчүн балдарды жаш кезинен оюн-зоок аркылуу үйрөтүү натыйжасын берет.